Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровду Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин туулган күнү менен биринчилерден болуп куттуктады. Ал 3-декабрда эле телефон чалып, парламенттик шайлоону ийгиликтүү өткөрүшү менен жана президент Садыр Жапаровду келе жаткан туулган күнү менен куттуктап, ага чың ден соолук, бакубатчылык жана жооптуу мамлекеттик ишмердигинде мындан аркы ийгиликтерди каалады. Өлкө башчылары Садыр Жапаровду туулган күнү менен куттукташты. Президент Садыр Жапаров Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзоев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Шавкат Мирзоев аны туулган күнү менен куттуктап, Садыр Жапаровго чын ден соолук, бакубатчылык жана чоң ийгиликтерди, ал эми боордош Кыргызстан элине тынчтык жана гүлдөп өнүгүү каалады. Ал Садыр Жапаровдун эки өлкөнүн ортосундагы достук жана стратегиялык мамилелерди чыңдоого кошкон зор салымын белгиледи деп айтылат маалыматта. Садыр Жапаров бүгүн 53 жашка толду. Садыр Жапаров Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Президенттин басма сөз кызматы билдиргендей, Токаев Жапаровду туулган күнү менен чын жүрөктөн куттуктап, ага чың ден соолук, бакубатчылык жана боордош Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн мындан аркы ийгиликтерди каалады. Бүгүн өлкө башчы Садыр Жапаровдун туулган күнү, өзүңүздүн каалоо тилектериңиз болсо айта өтсөңүз. Рахмат, кызым. Бүгүн өлкө башчыбыз президенттин туулган күнү болсо, мен ал кишиге чын жүрөгүмдөн ден соолук каалайм. Үй бүлөсү менен аман болсун, тынч болсун. Анан элибиз ушунчалык ишенип, ал кишини койдук президенттикке. Эл көтөрдү, ошо элдин каалаган үмүт тилегин актаган, өлкөбүздү өнүктүргөн мыкты президенттерден болушун каалайт элем. Бул Кыргызстаныбыз өнүгүп, алдыңкы мамлекеттерден болуп, гүлдөп турса, эл жакшы бейкуттук заманда жашаса деп тилейм. Ошо асманыбыз ачык болсун, президентибиздин туулган күнү кут болсун, узун өмүр, ишине ийгилик каалайм. Чоң рахмат, бар болуңуз. Саламатсызбы? Бүгүн президенттин туулган күнү экен, президентти туулганы менен куттуктайбыз. Биринчиден ден соолук, ийгилик, айткан сөздөрүн турсун убадасына. Бирок молодец, жакшы эле иштеп атат. Ушу менен катуу кармасын, колдосун, биз эл колдойбуз. Кудай буюрса, Кыргызстан бутка турат, өнүгөт. Биз дагы как Европага теңгелге жетелик. Президент главный оорубасын. Башыбыз жакшы болсо, калган баары жакшы болот. Калгандара жардам берсин, жан жүрөктөрдө жана Ташиев, тиги булар дегендей. Молодцы, пока вроде нормально иштеп атышат. Камагандар камап атат, взятка, коррупция. Ушу менен жашоо оңдолот го дейбиз. Жаштар, ишенебиз буга. Рахмат, ийгилик сизге. Садыр Нуркожоевич, 53 жаш, өздүк майрамыңыз куттуу болсун. Келечегиңиз кең, ден соолугуңуз чың, үй бүлөңүздө ынтымак болсун. Буюрса, Кыргызстан өлкөбүз эң мыкты өнүккөн өлкөлөрдүн бирине кирсин. Сиз буюрса мыкты президенттердин бири болуңуз. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен. Бүгүнкү күн жакшы күн болуп атыптыр. Эми ушул Садыр Жапаровду биз жакшы ой менен, жакшы тилек менен баарыбыз шайлап алдык. Эми мынакей кичинеден болсо дагы жылыш келатат. 30 жыл биз аябай сазга баткан экенбиз. Мен өзүм ойлойм да, ушул жашоо менен алышып өтүп, биздин дагы жаштыгыбыз өтүп кеткен экен. Эми могу келечекте балдарыбыз үчүн ушул Садыр Жапаров жакшы нерселерди кылат го деп аябай тилегим бар. Эми бүгүнкү туулган күнү кут болсун. Эл үчүн баягы элдин баары тилек айтып аткандыр, ошонун баары кабыл болсун. Мына кыргыз эли ушу Садыр Жапаровду биз колдоп атабыз. Ушул кечээ күнү дагы бир 3-4 күн мурун жанагы немеге барыптыр балдар үчүн. Мен ошол аябай жүрөгүмдү жылытты. Баягы инвалид балдар, ушу жакырчылык аябай бизди басып кеткен экен. Мен ошону ойлойм да, ошол балдардын да жүрөгүндө калды. Бир кичинекей баланын да бир сүрөт тартканын көрдүм. Ошол өзү кичинекей бала экен, ушу Садырды күлүп турганын сүрөтүн тарткан экен. Мен аябай ушуларга жүрөгүм жылып атат. Эми элибиз үчүн жакшы иштеп берсин, жүзү жарык болсун. Кудайым ошол колдогон экен. Мисалы үчүн, ушул президенттикти, эл башкарган адамды жөн эле Кудайым Таала бере бербейт. Мына ушул канча кыйынчылыктарды көрдү. Мына ошол Кудайым Таала ушул бизге Садырды Кудайга жазган экен. Биз ушул биз үчүн бир жок дегенде бир 30 жыл иштеп берсин деп ойлойм да. Анан ошондо биз да карыйт экенбиз. Ошондо азыркы төрөлгөн балдар 30га чыгып, ушу Садыр Жапаровду колдоп, туулган күнү кут болуп, өмүрү узун болсун, үй бүлөсү менен бакыты талай болсун жана ата энеси баласынын арбагы колдоп, элибиздин жана Манас рухубуздун колдосун, жакшылык болсун элим үчүн. Келаткан жылыбыз жакшы жылдардан болсун. Силерге да рахмат. Рахмат чоң. Урматтуу Садыр Жапаров, бүгүнкү 53 жашыңыз кут болсун! Сизге каалоорубуз узун өмүр, чын ден соолук, Кыргызстанды жакшы башкарган президенттерден болуңуз. Урматтуу Садыр Жапаров, туулган күнүң менен кут болсун! Мен сизди президенттикке катышып атканда, 25 жылдан бери шайлоого катышчу эмесмин, ушул жигит акыйкатты орнотот деп 50 километрге үч жолу барып, биометрге аны мунудан өтүп атып, президенттикке шайлагам. Акыйкатты орнотом деген үмүтүңүз бар. Жакшы иштеңиз, аман болуңуз. Кудай ден соолук болсун. Бизге окшогон карапайым адамдарга могу плакат көтөртпөй жардамыңыз тийиңиз. Болдубу, жакшы сүйлөдүмбү? Өтө сонун. Эми Садыр Нуркожоев, туулган күнүңөр дагы бир жолу куттуктаймын. Элден ишенген, урматтаган жакшы президент боло бергиле. Балаңар, бала үй бүлөңөр менен, бала бакыраңар менен аман болгула. Кыргыз элин урматтаган жакшы президент. Жок, макулбу? Жакшы окугула, тартиптүү болгула. Тартиптүү болсоңор, жакшы мамлекетти курасыңар.